Сиздер Машина Кейдж каналын көрүп жатасыздар. Ассалому алейкум. Ош шаарындагы Жапалак унаа базарындабыз. Азыр ушул 200 миң сомдун ары бери жагында айтылган суммадагы унааларды тарта кетебиз. 18-сентябрь 2022 жыл. Апта күнгө жекшемби. Изденип аракет кылып тартабыз. Мо Toyota Corolla'ны баштасак, оң руль 1992 16 280 000 сом 755 46 90 90 номерінде коробка автомат Россия темир номерінде шундай көрүнүштөгү. Уна Россиядан келгендер өтө көп баштады. Да бир уна. Кудай бирсе тартабыз азыр. Бул Honda не болуп калды экен? Мындайды өзү биринчи жолу эле көрүп атышым, эсимде жок. Не деп коет? Лога. Лога? Лога деген бе? Так, Starline бар экен. Автозапуск барбы же жокпу? Бар. Мультироль, кондиционер. Бар бы экен? Кондиционер бар, электрокүзгүлөр жада келсе жыйылуу баскыч менен кошо экен. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтү. Мынакей лого деп бул жагында да мындай логотип турат. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.3, бензинди 6-7 литр сарптайт экен 100 километрде. 1998. Россиянын кайсыл региондо жүргөн? Челябинск. Челябинскте экен. Болду. Так, баасын канча дедиң эле? 260 000 сом. Анан бул жакта Honda Odyssey 1. Бул Кыргызстан номеринде экен, э? Ооба. 1997. Баасы канча айтмакчы? 200 000. 200 000. Туура келет как раз. Эми бул айтылышы дагы кеми дагы бар да, э? Кеми дагы бар, мындан да Odyssey 1. Машина Кейзи каналы. Кеми канча болуп калат? Кеми колго тиерин айтып коер бейли? Айтпайбы. 180 берер. 180. Мотор коробка? Жакшыбы? Документтер жагынан? Кыргызстан номеринде экен принципи. Көрүңүздөр. Honda Odyssey. Жакшы болуптур. Так, анан мол жерде Франциянын унаасы Peugeot 2007 1.4 195 000 сом Кыргызстандын номеринде коробка механика Peugeot 207 болсо керек модели адашпасам комментарийди жазып коюңуздар бул ушундай деп айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар так ошол коопсуздук жазыктарын өчүрүп кайтара активация алып кайтара деактивация кыла турган дагы бурамай баскычы бар экен. Коробка 5 ступка, кондиционер бар. Ушундай көрүнүштө. Анан дагы могу жерде көрдүңүздөр спорт унаасы турат. Россия темир номеринде мындай спойлер, роли спортивный, рычагтары да селектор передачасы спорт. 1900. Honda не болуп калат экен? Honda Civic. Civic пе? Канчада отасыздар эми? 270. 270 000 сом. Кем болот? Кимеси болот? Бул кайсы шаарынан келди? Москвадан. Москвадан ба? Кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Болду. Машина кейджи. Volkswagen Passat B3. Passat канча болуп атат экен? Баасы. 160. 1988. 1.8. Тут, в принципе, жакшы эле салон өттө деле мындай жүдөгөн эмес.
kemi. Tartır el desek, buna kim? Mon bası yazılgan emes ekin. Jakta bolso. Bu da bası yazılgan emes. Bu da Rusiyanın nömeринде. Toyota же Honda. Мындай логотипи да түшүп калган экен. Мой Mercedes Benz 124-нчү кузовта E класс сурап көрөлү 1989. Басы канча болуп атат? 180 000 сом. Электрогүзгүлөр, люк бар. Калган жагынан жөнөкөй эле экен. Болду. Анам о Passat B4. Казакстандан көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз шуларды сурап калат эле. 1995. Баасы 250 000 сом. Мына ээсинин байланыш номери 558-85-82-83. Анан Кыргызстанга келип алып кетсек болобу деп калышат. Ушу Казакстанды көрсөң болот го дейм. Россия, Казакстан, Беларусь, Армения өлкөлөрүндөгү бири биринен алып кетсе боло берет. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Бул жактан учеттон чыгарып транзит номер менен айдап ошол Казакстанга апарып регистрация алып койдурсаңыздар болуш керек. Так анан моу Мерседес сурап көрөлүчү. Канча деп атасыздар аке? 250 000. 1992. 2.5 дизель экен. 124-нчү кузов. Люк бар. Фаркоп бар. Ушундай Mercedes Benz. Кеми. Volkswagen Golf турду, 3-4 көрбөй атам. Эсимде бар, комментарийде сурагандар бар эле. Бул көрүнбөйт. Ford Focus Universal 2003 1.8 235 000 сом. Audi 100'ü kaça da otas? 170 000 сом. 1983. Audi 100. Мынакы Golf чыкты. 3. 1994. 1.8 220 000 сом. Механика. Suzuki Alto. Чаккан кичинеке уна. Эки миң беш, бир бир, 220 000 сом. Механика. Эми азыр бир аз эртерээк, бирок көпчүлүктөр дагы көрүүчүлөр суранып калып атышат. Видеолоруңуздарды батыраак киргизип койсоңуздар деп ошону да эске алып атабыз. Эми аракет кылабыз. Анан бардык бүгүнкү тартылган видеолорубуз чыкпай калат, аны туура түшүнүп менен кабыл алыңыздар. Мурдагыдай көп видео тарта албай калганбыз. Биз дагы мисалы үчүн бизде көп жылдан бери көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз билет. Жалал абад шаарындагы Уна базарын тартып турчу элек, курулуш материалдарын тартып турчу элек, Кара суу базарына барып тартып турчу элек, дүкөндөргө эдегиле тынбастан тартып турчу элек. Азыр ушул YouTube'дагы баягы Россияга санкция киргизгенден бери ошондой акча төлөнбөй калды. Ошого да биздин бюджетибиз кыскарып
Көп видео тартканга мүмкүнчүлүк болбой калып атат. Ошондуктан бөлүп-бөлүп видеолорду киргизип атабыз. Көпчүлүк ушинтип эле себебин сурап калып атышат ушу. Эмнеге ушинтип эле бөлүп киргизип атасыздар деп. Активацияны жоготпош үчүн мүмкүн болушунча да ушинтип бөлүп киргизип атабыз. Видеобузду жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү тартылган башка видеолорубузда көрүңүздөр. Адаттагыдай эле ошол сиздер көрүп калган видеолордун бардыгын тартканга аракет жасадык. Мынакей көрдүңүздөр, айтмакчы. Кайтып атканым алар жок.